Урматтуу Нурлан Тургунбекович, азыр сизден суранып кетет элем, кезек боюнча мага келди эле, бирок бисмилля деп, чүү деп баштаган чекти сөздү одоно бузуп, тартып алып туруп эле мына башка депутатка берип койдуңуз. Мен ойлойт элем, бул туура эмес дейм. Биз кыргыз катары улууларды урматтап, кичүүлөрдү ызаттаганды билишибиз керек. Кыргыздын каада салтына, үрп адатына, нарк насилине жараша биз сыйлайбыз улууларды, босогону биринчи аттап киргенде, биринчи кезекке турганда. А бирок бул жер парламент, бул жер баардыгы тең, баардыгы бирдей шайланып келген, баардыгы тең укуктуу. Мындай нерсе болбошу керек. И бир нелицеприятный случай я тоже хочу заметить. Өткөндө мыйзам долбоорун жактап атып, вот здесь бир эки киши кыйкырды: «Добуш көтөйлү, укканда эмне?» — деп. Урматтуу кесиптештер, мени сыйлабай эле койгула, мен силердин сыйыңарга муктаж эмесмин. Я призываю, чтобы вы соблюдали и уважали закон и регламент. Себеп мен сүйлөгөн сөзүм ал тарыхка айтылып атат, менин избирательдериме айтылып атат. Эгерде жакпаса, чыгып кете бергиле ошол эки адам. Айтайын деген сөзүм.